Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биз, Кочкор районунун Теңдик айылынын тургундарыбыз, мен аксакалдар кеңешинин төрагасы, бул жерде аксакалдар сотунун төрагасы байкебиз Айтбек байкебиз отурат, калгандары бүт мүчөлөр. Ушу биз могу чогулганыбыздын себеби, бизге жаман, туура эмес иштерди жасап, жанагы Алмазбеков Иман, Али Мусаев деген балдар чогулуп алышып, биз жыйналыш жасап атсак, жерибизди бир жайып, тоодо жерибиз бар болчу, ошону эч себепсиз эле менчиктеп алышкан да. Мына тосуп, тиги Теңдик айылыбыздын жаштарына жамынып, а көрсө андай болгон эмес, булар үчөө эле бөлүп алган ал жерибизди, жаш билгизбей, жаштарды кошкон эмес, өздөрү үчөө эле бөлүп алышкан. Ошол эмне тосуп аласыңар деп биз жыйналыш жасап атсак, бизди бир 10-15 дагы артынан ээрчитип, 10-15 баланы ээрчитип келип алып, бизди могу астыбызга туруп алып эле, кара чикини тагынып, секирип, могу бизге сумдук эмелерди көргөзүп да, коркутуп, үркүтүп бизди. Анан ошол жерден биз ушунчалык ыза болдук да бизди. Анан жолуккан сайын дагы, андан кийин жана бизди мондай чакырып алып, бизден коркутуп, үркүтүп атат. Сен эмне үчүн баягында мага катуу айттың, эмне үчүн катуу сүйлөйсүң деп коркутуп, айлабызды кетирип атат булар. Ушундай балдар болду да бизде. Биздин айылыбыздын балдары да бүт коркот, көчөгө чыккандан да коркот ушул балдардын азабынан. Ошон үчүн сизге кайрылуубуздун себеби ушул балдарды тартипке салып, закон түрүндө чара колдонуп. Жок, жана чыгып кеткенин кайра камаш керек. Чыгып кеткен жанагы бош жүрөт деп, бул жерде эки эч күнөөсү жок деп. Күнөөсү так ошолордуку көп. Бул дагы элдер укпай атат, укса бүт болгон арыздарды айтмак эмне кылгандарын. Ошол экени териштирип, жакшы чара колдонуп бериңиз. Биз сизден, мына, аксакалдардын атынан суранабыз. Иман. Иман деген бала бизди чыгарып коркутуп атпайбы. Анан А жана Жыйналыш болуп аткан. Калбай деген бала атабыз ооз көккө бир койду эле, анан ошону менен басып атып. Начальник милицияга кирип, участковойду сураса, начальник милиция Азыр белгисиз себептер менен жибербей, аларды колдоп, коргоп турду да начальник милиция. Эң начальник милиция да бар булардын ичинде колдоочусу да. Айтып Аябай чара колдонуп.